Маалда ушундай булчуңдарым ушул жака карап эле тартып келип, эмнеге түйүлүп калып атат. Анан бутумун тарыхына тапаным туз куйгандай качышып атат, жерге коюп басышым кыйын болуп. Азыркы учурда ушундай да? Азыркы учурларда ушундай. Ушундай болуп. Анан эми алиги ушундай кылып неме кылсам, тизем дагы кошуп ооругандан барсам, частныйга жаттым да. Анан ошону частныйга жаттым, жакында бир ай болуп чыкты. Мындай калбады да ооруганымчы, больницанын ичинде калды. Анан чыккандан кийин эртеси күнү дагы баштады кайтып баштады. Анан одан кийин дагы бардым да, эмнеге ушундай болуп атат, алган лечением таасир бербейт десем, бир шериги бар экен, бутума блокада сайды. Блокада сайды эле, блокадасынан алгандан кийин хуже ооруду го дагы. Ошо менен мына блокада алганыма азыр бир аптача болуп калды, билбейм, таасир берген жок да. Анан ушу түйүлүп эле бутум баса албай эле, эртең менен баса албай отуруп, мынтип пайпагымы мынтип кие албайм да, эңкейипчи, тарата албайм. Иш кылса жаман кыйналдым. Анан немеден, Ютубтан сени көрүп калып, анан келдим эле муун оорулар. Ооруду? Ооба, ой, ооруп атат. Жакта? Буягым ончо эмес, буягым жакшы. Кадимкидей оору бар, а? Ооба, жок, ончо. Эмне жерден оору да? Дагы? Ооба. Жана башка да ооруп аткан да, туурабы? Ооба. Мына оң бутуңуз, а? Ооба. Азырчы, а? Жок, оорубай атат. Оорубай калдыбы? Баягынчалык оорубай атат. Тизем оорубай калды, мындай балтырымда дагы кичине аз маз бар. Бирок тизе оорубай калды? Тизем оорубай калды. Болду.